Бул каалабаган кош бойлуулук көбүнчө аборт менен бүткөн учурлар көп болот. Контрацепциясыз сексуалдык мамиледен келип чыгат. Көп эле айымдарыбыз сактануу каражаттарын боюнча маалыматты алганды билбейт. Же бул жөнүндө сураштан уялышат. Эмизип аткан баланы эмизип аткан учурда бойго бүтпөйт деген түшүнүктөр дагы көп. Апама айтпай келдим деген пациенттерим көп келет. Коомубузда же болбосо үй бүлөдө деле балдарыбызга жыныстык тарбия боюнча эч кандай маалыматты, билимди бербейбиз да. Саламатсызбы, урматтуу биздин биринчи байлык ден соолук подкастынын угуучулары, көрүүчүлөрү. Бүгүнкү темабыз өтө өзгөчө. Капысыздан болуп калган кош бойлуулук же болбосо боюна бүтүп калды деген темада биз студиябызга гинеколог врачты Элнур айымды чакырдык. Саламатсызбы, Элнур айым? Саламатсызбы. Элнур айым, сизди эми биринчи жолу чакырган жокпуз, баары эле билип калышса керек, врач-гинекологсуз, Саламатсыздарбы, саламатсызбы Жапар эже. Мен азыркы учурда акушер-гинеколог болуп Авиценна клиникасында эмгектенем. Тажрыйбам 11-12 жылдын жүзү болуп атат. Бул аралыкта айымдарга көптөгөн өзүбүздүн кеңештерибизди жана кош бойлуулук, каалабаган кош бойлуулук боюнча, ошол эле учурда жалпы репродуктивдик система боюнча көптөгөн маалыматтарды берип келебиз. Эң жакшы. Авиценна клиникалар тармагы 2000 жылдан бери ден соолугуңуздарга кам көрүп келебиз. Биз бардык медициналык тармактарды алдын алуудан баштап заманбап хирургия чейин бир жерге топтодук. Бишкектин 5 филиалында сизди заманбап жабдыктар күтөт. Компьютердик томография, рентген, гастроскопия, колоноскопия, УЗИ жана ЭКГ. 100дөн ашык жогорку квалификациялуу дарыгерлер сиздин ден соолугуңузга кам көрүүгө даяр. Авиценна клиникалар тармагы ар күнү сиздин жашооңузду жакшыртууга аракет кылабыз. Биринчи байлык ден соолук. Каалабаган кош бойлуулук деп, же боюна бүтүп калды деп. Ушул боюнча маалымат, статистика боюнча эмне деп кантип маалыматты айтсак, статистика аборт боюнча айтабыз да? Ооба, каалабаган кош бойлуулукту негизи биз плансыз же болбосо күчсүздөн болуп калган, бойго бүтүп калган кош бойлуулукту айтабыз да. Бул учурда эми айымдын өзүнүн тандоосу боюнча же болбосо өнөктөшүнүн кысымы менен контрацепциясыз сексуалдык мамиледен келип чыгат. Бул каалабаган кош бойлуулук көбүнчө көптөгөн айымдарыбызда ошол бойдон алдыруу, аборт менен бүткөн учурлар көп болот. Негизи бизде Кыргызстанда 25-30% айымдарыбыз сактануучу ыкмалар менен сактанышат, контрацепция менен, бирок 75-80% айымдарыбыз ошол контрацепцияны, сактанууну туура эмес колдонушат, же болбосо андан көп учурларда маалыматы жок, түшүнүгү жок учурлар болот. Ошол себептен көбүнчө каалабаган кош бойлуулук келип чыгат. Жана анын бардыгы аборт менен коштолгон учурлар болот. Демек сиз негизги себеп бул билбестиктен. Ооба, негизги маалыматы жоктуктан. Маалыматы жоктуктан, же болбосо ошол контрацепция боюнча түшүнүгү жок, туура колдонууну билбейт. Ошол эле учурда көбүнчө социалдык же уят сезими. Көп эле айымдарыбыз сактануу каражаттарын боюнча маалыматты алганды билбейт. Же бул жөнүндө сураштан уялышат. Обычно эле дарыканага барганда деле сурай албай жүргөн айымдарыбыз көп да. Таблетка жөнүндө же болбосо презервативди деле сурап алгандан тартынган айымдар көп. Ошол эле учурда эми каалабаган кош бойлуулуктун негизги себептерин биздин коомдо көп кездешкени бул мырзаларга байланыштуу. Анткени көптөгөн мырзаларда жоопкерчилик жок деп айтат элем. Бул сактанууну каалабайт. Же болбосо ошол колдонбойт. Айымга дагы тыюу салган учурлар болот. Анын негизинен каалабаган кош бойлуулук бойго бүтөт жана айымдын абалына жараша, ден соолугуна жараша кайрадан абортко барган учурлар көп кездешет. Демек сиздин оюңузча бир эле кыздар ага күнөөлүү эмес, ошол эле мырзаларга да билиш керек, Эми ошол маалыматты алуу үчүн качан адам даяр болуш керек? Негизи мындай да, бизде коомубузда же болбосо үй бүлөдө деле балдарыбызга жыныстык тарбия боюнча эч кандай маалыматты, билимди бербейбиз да.
Мен айтат элем кыздарыбызга кичинекейинен эле 12-13 жашынан жыныстык тарбиялоо болуш керек. Өзүнүн денеси боюнча, өзүнүн өсүп келаткан өзгөрүүлөрү боюнча, өзүнүн чек арасы боюнча маалыматтарды беришибиз керек. Ошол эле учурда мектептерге дагы бул боюнча билимдерди берген жакшы деп айтат элем. Анткени үй бүлөдө жалпы баалуулуктар берилет, бирок мектепте көбүнчө илимий тастыкталган маалыматтар берилип, өзүнүн жүрүм туруму боюнча, өзүн коргоо боюнча көптөгөн маалыматтарды алып, өзүнө жоопкерчилик ала алат деп эсептейм. Ушундай маалыматтарды алуу боюнча билим берүү мекемелеринде бир программалар барбы? Кээ бирде угуп калабыз, болуп калды деп, кандайча өткөрүлүп атат деп ойлойсуз? Азыркы учурда мектептерде жаңадан бул бар болчу. 8-9 класстагы кыздарыбызга лекцияларды окуп берчү. Бул эми менструалдык цикл боюнча, этек кирлер боюнча, өзгөрүүлөрү боюнча, гигиеналар боюнча, бирок тилекке каршы жыныстык тарбиялоо боюнча маалыматтарды көп таратылбайт да. Даяр эмес. Бул коомдагы даяр эмес. Көп эле учурда энелерибиз деле бул темада сүйлөшүү кыз менен, бала менен бул уят сезимин берет. Ошол себептен көпчүлүк учурда ошол билимсиздиктен, түшүнүгү жоктуктан ушундай көйгөйлөр келип чыгууда. Элнур айым, сиздин оюңузча ушул маалыматты кандайча берсе туура болор эле? Энелерге өзүнчө бир мектеп ачыппы, же бир программа кылыппы, же жанагындай мектептен берсе кандай болот деп? Сиздин өзүңүздүн оюңуз? Мен ойлойт элем мектептен берген өтө жакшы. Анткени айтып өткөндөй эле илимий тастыкталган так маалыматтарды берилет да. Ошол себептен үй бүлөдө берген, эми бул деле баалуулук, энеси түшүндүргөн. Балдарыбыз көбүнчө ошол мектептен көп нерсени алып келет да, көп пайдалуу маалыматтарды алып келет. Эне айтса деле, эже айтса деле көп өзүнө кабыл албайт да. Бирок эжеи айтса, ушундай мекемелерден айтылса, буга ойлору түз болот да. Анан эне айтканда деле кээде уялган учурлар болот. Кыздарыбыз сурай албаган учурлар болот. Бизге жашы жете элек, секелек кыздар деле келет, 17-18 жаштагы кыздарыбыз келет. Бирок айтат да, этек кирим аябай катуу ооруп келет. Бирок аны апама айта албайм. Же болбосо выделение келет. Кээде кычышкан учурлар болот. Бирок аны апама айта албайм дейт. Апамдан корком дейт. Айтсам урушат дейт. Апама айтпай келдим деген пациенттерим көп келет. Текшерүүдөн өткөзсөң баары жакшы, бирок гигиенасына жакшы көңүл бурбаган учурларда, синтетика кийим кийген учурларда, тамактануусу начар болгон учурларда аларда дагы флора өзгөрөт, же болбосо сезгенип калат. Анын негизинен кыздарыбызда дагы выделениялар пайда болот, месячныйдын бузулуулары пайда болот, гормоналдык өзгөрүүлөр пайда болот. Азыркы учурда тамак ашыбыз да жакшы эмес, уйку режимдерин бузган учурлар болот. Эми жаш өспүрүмдөрдө подростковый период деп айтабыз, кичине стресс болгон учурлар болот, ал учурларда өзгөрүү болот. Айым кыздарыбызда бул нерселерди тилекке каршы биздин секелек кыздарыбыз энелерине жеткизип бере албайт. Буну айтат элем, мен энелер жоопкерчиликти алып, кичинекейин эле этек кири келдиби, жетилдиби, ошол учурдан кыздарыбызга тарбияны берип баштаган туура болот деп эсептейм. Ооба, бизде эми өзүбүздүн улуттун өзгөчөлүгү, диндин өзгөчөлүгү, ислам дининде керек болсо ушул этек кири келген убакта кыздарды орозо убагында кир деп саналат. Эми ал бул чоң башка суроолор, башка чоң суроолор. Чындыгында орчундуу маселе болуп эсептелинет да. Ошол себептен мектептен эле кыздарыбызга жыныстык тарбияны, ошол эле учурда өзүнө кам көргөндү аралаштырганыбыз, маалыматты берип баштаганыбыз туура. Жакшы. Биздин подкастты эми көпчүлүк айымдар көрөт, статистика боюнчачы. Анан мен ойлойм, жаштар көрбөйт. Өзүңүз айткандай, секелек кыздар аз көрбөйт деле да, статистикага караганда. Мен ойлойм, эң биринчи иретте ушу энелери, аталары ошого маалыматты берип башташ керек. Өкмөткө ишенбей, программа качан болот деп бардык жагынан болсо жакшы болот. Биз тарбиялайбыз да.
ооба, Эми бардык нерсени мектепке жүктөп койбойбуз. туура Ошол айтасыз. учурда деле энелер өзү билимдүү болсо, өзү ошол көйгөйлөрдү билсе, өзүндө маалымат болсо, мен ойлойм балага дагы, кызына дагы бере алат деп. Эми ушул кокусунан же болбосо каалоосуз боюнда болуп калган кезде эмне кылыш керек деген суроо. Бул каалабаган кош бойлук маселеси бул коом үчүн өтө бир орчундуу маселелердин бири болуп эсептелинет да. Ошол эле учурда контрацепция боюнча, сактануу боюнча мен ойлойм айымдарга билим берүү керек. Андан сырткары айымдарга колдоо керек. Айымдарга билим берсек, биз натыйжалуу контрацепция ыкмаларын тандап ала алат. Ошол эле учурда каалабаган кош бойлуктун санын азайта алат жана өзүнүн жалпы ден соолугун бекемдеп, чыңдай алат деп айтсам болот. Бул учурда эми көп эле айымдарыбыз каалабаган кош бойлук бойго бүттү бизге кайрылышат, гинекологторго кайрылышат. Кайрылганда да өздөрүнүн ишеними жок, самооценкасынын төмөндүгү менен менде ушундай кош бойлук бойго бүтүп калды, сактана албай калдым, же болбосо жолдошум сактанганы көнгөн жок, балам кичине, эмизем деген ушундай аялдар келет. Тынчсыздануу болот, стресс менен келишет, коркуу сезимдери менен келет. Анткени колунда баласы бар, кантип төрөйм, ошол ичимдеги баланы кантип көтөрөм, дагы да ден соолугу кандай болот деген тынчсыздануу менен кайрылган айымдарыбыз көп. Өзүбүздүн кеңешибизди беребиз, абалдарын карайбыз, текшерүүлөрдөн өткөрөбүз. Абалы туура келбесе, анда дагы да жол жобосун көрсөтөбүз. Көпчүлүк учурда айымдарыбыз бизде эми кыргыздын аялдары аябай бышык, мээниткеч келебиз го, боорук келебиз. Ошол себептен көп эле айымдарыбыз аборт эмес, кайрадан кош бойлугун көтөрүп, төрөттү дагы тандап алган айымдарыбыз аябай көп. Жакшы. Мен эсимде бир приемдо отурсам, бир кыз мага келди. Кичинекей кыз экен, эми бир көп болсо 19 экен. Боюма бүтүп калды, күйгө теэлекмин дейт. Эми алдырганга кеч болуп калды дейт. Билбей калыптырмын дейт. Анан эме дейт, менин апам мени өлтүрөт дейт. Мен уят болом дейт. Өзү башка бир региондон келиптир. Мен эми бир эле жол төрөшүм керек да, баланы калтырышым керек дейт. Ошондой случайлар азыр барбы? Ооба, өзүмдүн практикамда дагы мындай учурлар көп болот. Мектеп окуучулары кээде кайрылган учурлар болот. Эми мен кош бойлукка күмөн санабай эле, анткени этеккирим 2-3 айдан бери жок, стресс болдум, тамактануум бузулду деген учурларда биз эми ойлойбуз, көбүнчө гормоналдык нарушениялардан келип чыгып атат, этеккирдин бузулуулары болду деп ойлойбуз. Ошондой эле кабыл алып, бир айымыбызды, бир кызыбызды УЗИге алып карадым. Карасам, ал жерде чоң эле 19-18 жумадагы кош бойлукту аныктай алдым. Жашы жете элек, өзү 10 класс. Бул учурда эми айла жок ата энесине жеткизгенге туура келет, мекемелерге кайрылганга туура келет. Чоң сроктуу абортторду жасоо бул дагы өтө чоң осложненияларды бергендиктен, кыздын ден соолугуна зыяндуулукту келтиргендиктен төрөгөнү жакшы деп эсептейбиз жана кош бойлуулугун көтөрүп төрөгөнгө чейин жеткенбиз. Эми ушул коомдун көз карашы ушуга бир аз өзгөрүүдө болуптур. Мен мурда убагында, совет убагында, азыркы кезде кандай ушуга көз караш? Үй бүлөсү, ата энеси, жалпысынан айтып атам да. Жалпысынан алганда бул эми өкүнүчтүү көрүнүш. Ата энеси эми эне болгондуктан баласынын, кызынын соробуна колдойт, жардамын берет. Колдош керек. Колдош керек. Ушинтип айтып кетели. Колдош керек. Эне ар кандай учурда дагы баласын коргош керек. Бул дагы мен ойлойт элем ата энелердин жоопкерчилиги жоктугунан келип чыккан маселе. Бирок бул нерселерди алдын алсак болот. Ошол жыныстык тарбияны берип, маалыматтарды таратып, эне бала менен сүйлөшүп, маалыматты берсе, бала деле булдай жолдорго
барбайт жана өзүн коргой алат. Эми коомдун көз карашы бир аз болсо да өзгөрүүдө деп ойлойм. Өзгөрүүдө. Баягы кичинекей кыздын баягы бул трагедия да. Ооба. Жана эми айткандай бирөө канча балалуу боло албай эңсеп жүрөт. Ал болсо эми балалуу болдум, эми мен өлдүм дегендей. Ооба. Эми статистика боюнча негизи бизде жылына жок дегенде 1000ден ашуун 13-14 жаштан 17 жашка чейинки секилдүү кыздардын кош бойлуулук каалабаган кош бойлуулук болуп калган же болбосо зордукталып калган случайлар көп эле кездешет. Илнур айым, азыр айттыңыз ушу өзгөчө жаш кыздардын аборттон кийин кандай ден соолугуна зыян болот, кандай көйгөйлөр болот? Көбүнчө эми аборттон кийин бул жаш болгондуктан организм жашта көп эле учурларда гормоналдык өзгөрүүлөргө дуушар болушат. Этеккирдин бузулууларына дуушар болушат. Көп учурда кан кетүү же болбосо инфекцияларга чалдыгып калышат. Ошол эле учурда эми айымдарыбызда деле бул каалабаган кош бойлуулук көп кездешет да. Көп айымдарыбыз төрөттөн кийин бул каалабаган кош бойлуулук болуп калат. Анткени эмизип аткан баланы эмизип аткан учурда бойго бүтпөйт деген түшүнүктөр дагы көп айымдарыбызда бар. Бул жерде контрацепция колдонбой эле жыныстык мамилеге барышат. Ошол учурда кош бойлуулук бойго бүтүп калат. Же болбосо этеккирим төрөттөн кийин калыбына келе элек, этеккир келе элек, боюма бүтпөйт деген түшүнүк менен дагы жүргөн айымдарыбыз бар. Бул учурда дагы кош бойлуулук бойго бүтүп калат. Жана ошол көптөгөн айымдарда дагы кан кетүү коркунучтары көп болот аборттон кийин. Ошол эле учурда синихи деп айтабыз, бул жатындын ички катмарынын жабырмашып калуусу. Бул учурда дагы көбүнчө тукумсуздукка алып келет. Ошол эле учурда эми бул стресс, айым депрессияга түшөт, өзүнү күнөөлүү сезет, жоопкерчиликсиз сезет, самооценкасынын түшүшү байкалат, жалпы абалынын начарлоосу менен коштолушу мүмкүн. Бул эми кичинекей кыздар жөнүндө көп маалымат бердик азыр. Андан тышкары сиз айтып кеткендей айымдар деле кандайдыр бир дары кабыл алып атканда, ошол эле сасык тумоо менен ооруп атканда абайлаш керек. Ооба. Практикабызда көп болот. Кош бойлуу болгонумду билбей калдым. Грипп болдум же башка оору менен оорудум, көп өлчөмдө дарыларды кабыл алып алдым деп дагы көп айымдар кайрылышат. Сөзсүз түрдө өзүнүн менструалдык циклын көзөмөлдөгөн жакшы. Анткени задержка болсо дагы, этеккир кечиксе дагы көп айымдарыбыз байкабай калышат да. Даже 1 айлап, 2 айлап жок болсо деле алар норма деп эсептеп калышат. Мындай өзгөрүүлөрдү сөзсүз түрдө айым өзүнө жок дегенде жазып, өзүнүн циклын регулярдуу караганы жакшы. Ошол учурда каалабаган кош бойлуулукту же болбосо гормоналдык бузулууларды, ушундай өзгөрүүлөрдү алдын ала алат. Айымдарда же болбосо кыздарда каалабаган кош бойлуулук бойго бүтүп калбаш үчүн эң эле биринчи бул билим алыш керек. Сөзсүз түрдө өзүнө билим алган жакшы. Бул контрацепция боюнча. Көп айымдарыбыз бизде контрацепция зыян деп ойлошот. Же болбосо таблеткалар ичсем, инъекциялар колдонсом, обычный эле презервативди колдонууда мага аллергия бербейби, ал зыян болуп калбайбы, сезгенине бербейби деп ушундай кайрылып келишет. Зыян деген түшүнүк бизге калыптанып калганда, ошол себептен колдонбой жүргөн айымдарыбыз көп. Зыян эмес, ар бир айымдын өзүнүн абалына жараша, ден соолугунун абалына жараша эмизип аткан учурлар болуп калат, кандайдыр бир оорулар менен ооруган учурлар болуп калат. Аларга карап биз өзүнө ошол контрацепциянын ыкмаларын, каражаттарын тандап беребиз. Демек, врачка келиш керек экен. Сөзсүз түрдө көзөмөлдө болгону жакшы, текшерүүдөн өтүп турганы жакшы. Жана эми билимди ошол өзүнүн гинекологунан алат. Өзүнүн маалыматын пайдалуу кеңешин өзүнүн гинекологунан алат. Ошол себептен гинекологдун көзөмөлүндө болуп, кеңешип, өзүнө жакшы контрацепция ыкмаларын тандап алган жакшы. Анан көпчүлүк эле учурда эми контрацепциянын жеткиликсиздигинен дагы көп ушундай каалабаган кош бойлуулуктар болуп калат. Бул региондордо, айыл жергесинде, ошол эле учурда уят сезиминен сурай албагандыктан же
баасынын жогорусунан же ошол чет жактарыбызда региондорубузда ошол каражаттардын жоктугунан дагы мындай учурлар болот. Ошол эле учурда мен айтат элем, сөзсүз түрдө өзүңөрдүн менструалдык циклыңарды көзөмөлдөп жүргүлө деп айтат элем. Анткени ошол циклды бузулуулары болгон учурда дагы менде азыр менструалдык бузулуулар болуп атат деп ойлошот, бирок карасаң чындыгында эле ошол кош бойлукту аныктап калган учурларыбыз дагы болот. Андан сырткары эми кош бойлук болбош үчүн бул жолдошунун дагы колдоосу аябай маанилүү. Анткени жоопкерчиликти мырзаларыбыз алышы керек. Каалабаган кош бойлук болгон учурда эң чоң жоопкерчилик бул аялга түшүп калат. Эркек киши четтеп калат да. Анткени коргонбой койгон бир эле аялда эмес да, бизде презервативтерибиз эркектерге дагы арналган, аялдарга дагы арналган. Ошол эле учурда эми көп учурда жанагы мырзаларыбыздын сактанууга каршы болгондуктан дагы бул маселе келип чыгып атпайбы? Ошол себептен айтат элем, мен мырзалар көбүнчө жоопкерчиликти алганы жакшы болчу. Жана каалабаган кош бойлук болуп калган учурда деле аялга колдоо көрсөткөнү туура деп эсептейм. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу угуучулар, биринчи байлык ден соолук, экинчи байлык билим. Бул темабызда да өзгөчө мынакей билим, билүү кандайча деген суроого табыш үчүн ар дайым окуу керек экен. Аны болсо врачтан баштап, врач жардам берет ар дайым, Нурайым. Ден соолукта болгула. Дайыма ар бир үй бүлөдө бакубатчылык болсун. Баланын үнүнө зар болгон үйдө кичинекей балдардын үнү болуп турсун. Эми эч нерсе кокусунан, капысынан жаман ойлобогон нерселер келбесин.